Hurmatlı mekendeşlerim, Müslüman bir tuğandarım. Bu tollordu karap, parçalardı karap, ağıp jatkan suulardı karap, adam çındığında öte köp sabahtardı özünü alalat. Büyük tollordu karasa hurmatlı mekendeşlerim, aslındağı çıdam kaylıktı, aslındağı öcörlüktü, çındığı aslındağı fundamentti körözde. Arçalarda karap tursak, bunu Jönököy arçalarda karap durup, arçadağı çınığı tüzlüktü, çınığı katlılıktı, çınığı bakuatlılıktı körü alağız. Karasa hurmatlı mekendeşim, kiçinekey taşlara barıp barıp toğlardı kuraydı. Kiçinekey tamçılar barıp barıp çoğun çoğun daryalarga sular kaylanadı. Daryalar barıp köldürge koşuladı, köldür barıp da akiyanlarga uşan çoğun çoğun akiyanlarga kaylanadı. Emden aytım kere hurmatlı mekendeşim, birinci bardığı maydan erseden başladı. En çoğun Steve Jobs iPhone kampanyasını oylap tavıp, en çoğun akçalarda alıp kelotkan iPhone kampanyasını karasak dağın, al kiçineden başlagan, özünün kiçinekey garajda işti başlagan, oşa kiçinekey cerinden başlagan. Biz hurmatlı Müslüman bir tuğanın mayda cep, cekçinekey cep, cep payda kelbey de cep, çoğut boy jatkan ideyalarız, oylarız, milyardtağın dolarlık senadağa baylanatırgan, bağlanatırgan işler bolşu mümkün. Bugün en çoğun yaşlarımızın bizim kemçiligimiz, bir iş kılavuz, iki iş kılavuz, hareket kılavuz, bir nesil de turuktu boğuyuz. Bizim en çoğun kemçiligimiz uşul. Bir hareket kılavuz, iki cuma hareket kılavuz, aşı varsa bir ay hareket kılavuz, okşa olsa taşta burası hareket kılavuz. Rusya'da hiç kim akçanı şıpırı almaydı. Avrupa'da kulpun aynı içinden akçanı dolarda euronu şıpırı almaydı hiç kim. Hurmatlı mekendeşlerim, sırttan ağzı bizge kançalan gümcardanlar keledi, al font cardan berdi, bu font cardan berdi, Araplar fontları cardan berdi, bu cardanlar hurmatlı mekendeşim artında çoğun maksatlar turat bulardın. Biz soğup durdu çetkemez, biz özümüz kanal kılışız gerek, biz yaşlar cardan kılışız gerek. Bırak özümüz cardama muhtaç olup tursak, kantı cardan bireriz. Aytayın degen mesele, en kiçinekey meseleden en çoğun erseğe ötüş. Balon, kiçinekey balon oylup tavulgan, balondan kiyin araba oylup tavulgan, arabada balon arkulu barlık nerse oylup tavuldu da. Birinci kiçinekey nersesi oylup tavulgan. Balon arkulu jüretekken, tekeren etekken, kiyin kiyin araba, kiyin kiyin at araba, kiyin kiyin maşinası yaptı birdeki, kiyin kiyin maşina uşan tüp. Bardık teknikalarga jetişip atabız. Barıp barıp samolyot uçtu, barıp barıp vertolyot uçtu, barlık nerseğe kiyin kiyin jetiştik. Bardığı kiçinekeyden başlaptır. Ошондойкен сабыр кылып туруп чыдамкай болушуңуз керек. Ийгилике жете тургандын 3 белгиси урматы мусулман бир туган. Биринчиден ал максатты кое билет. Чыдамкай, экинчиси көкбет, анан үчүнчүсү өжөр болот. Сөзсүз түрдө өжөр болушуң керек. Кайтып кетпешиң керек. Башта анан ташта деген эмес. Биринчи баштаба. Эч нерсе кылба. Бирок баштасаң эч качан таштаба. Таштабаш керек урматтуу мекендешим. Мындай карасак, бир ишти иштеп жүргөн 10 жылдап жүрөт, 15 жылдап жүрөт. Мисалы, телефон иштеп чыгарам дейт, бизде телефондун запчасын чукулаймын дейт. Бир бизнестин окшоп кетиши, өнүгүп кетиши жок дегенде 5 жыл убакыт алат. Сен 1 жылда өнүгүп өсүп, миллионер болуп, хан сарайларда отуруп каламын деп ойлобо. Көчөдөгү бомуштан Дубайдын шейхиге айланамын деп ойлобо сен. Баягы ойлордон алыста. Бизнес баштаганда эмне иш кыламын десең дагы бардыгында душманың болот. Periş'te en jakşı nerse, periş'te kim kızganmaydı bu nersege? Periş'te en jakşı nerse, bırak periş'tenin dağı düşmanı var, şaytan. Periş'te bolsan dağı düşmanın bulut. Demek sen biznes başlasan söz türde düşmanlar bulut, söz türde camanlık bulut, söz türde butkan tartkanlar bulut. Oşanlıktan bardığa sın bastan kökbet buluşuğuz kerek. Al nersege sınıp kovaş kerek. Aldığı arada hareketli dağı tutukmuş kerek. Hareket bulmasa kanda iyilik bulut. Hareket токтотмош керек урматтуу мекендешим. Себеби мындай карасак жашоодо сынган адам жеңилген адам ойунан чыгып кете берет. Эмне болбосун? Жөнөкөй ресторан бизнесиге киресизби? Европадан башка жактан машина бизнеси алып келип, машина бизнесиге киресизби? Же жөнөкөй эле дыйканчылык бизнесине киресизби? Эмне жака киресеңиз дагы сабырды өтө катуу талап кылат. Жөндөн жөн болуп калбайт эчтеке. Жөндөн жөн эч нерсе болуп калбайт. Ошондой экен урматтуу мусулман бир тууганым, кандай гана күндө болбойлу, кандай гана учурда болбойлу, аракет токтотпойлу. Алдыга гана аракет кылайлы. Анан урматтуу мекендешим, өжөрлүктү айттык, аракетти айттык, көкпеттик, чыдамкайлык. Чыдамкай болушубуз шарт. Ар бир иш чыдамкайлыкты талап кылат. Урматтуу мусулман бир тууганым, баягы тамчылап турган кичинекей суу ташты тешет да акыры барып. Кичине, бирок кичине, эч ким тоготпойт ал сууну. Бирок ошону Кытайда мисалы үчүн адамдарды жазалоо иретинде дагы пайдаланышат. Бул жазага тартыла турган адамды үстүнө коюп коет, кичинекейден бир тамчы суу түшүп тура берет.
баягы адам психологиялык жактан өзү ичинден бүт жан дүйнөсүнөн баягы нерсеге көнүп калат дагы, качан баягы тамчы суу түшөт экен деп ойлонуп отура берип, ошо баягы нерсени күтө берип, ошол жерде жин болуп калат. Акыры барып баягы өлүмгө алып барат. Айтыла турган маселе, урматтуу мусулман бир тууганым, ошол кичинекей нерсе көп нерсени жок кылып коёт. Ошо кичинекей аракеттер барып чоң нерсени талап кылат да. Бул кичинекей таштардан куралган тоолор, кичинекей тамчылардан пайда болгон анан эле шаркыратылган дарыя, суулар, көлдөр, океандар. Арчадагы биринчи кичинекей болот, анан 100 жыл, 50 жыл дегенде кандай чоңдукка, айбатка жетишет. Ошондой экен, урматтуу мусулман бир тууганым, кичинеби? Кичинеден. Эң жакшы нерсе эмне? Эң жакшы аз болсун, саз болсун, бирок калбасын. Биздин эң чоң кемчилигибиз бир күн кылабыз, 10 күн кылабыз, болду, окшобосо таштап коебуз. Таштабаш керек, уланыш керек. Эң кыйыны баштап коесуң бардык нерсени, бирок улантып кетиш эң кыйыны. Өмүрүңдү акырга чейин. Мисалы, 5 убак намаз бизге парз. Өмүрүңдү акырга чейин кааласаң, каалабасаң окуйсуң муну. Жинди болбосоң эле балагатка жеттик, болду, окуйсуң. Чындыгында урматтуу мекендешим. Ошол сыяктуу эле кээ бир нерселер бизге парз болсо дагы, ошону мажбур түрдө кылышка мажбурбуз. Мисалы үчүн рискизди табышыбыз, мисалы үчүн. Акчаны табышыбыз мисалы үчүн. Азыр эң кыйын маселе ушул акча табыш. Жаш балдарга жыргал, алар ойноп күлүп жүрө берет, эчтекени ойлобойт, бирок чоңдор үчүн эң кыйыны акча табыш. Кантип акча табасың? Каяка иштетесиң? Эң кыйын маселе да. Бирок ошого карабастан, урматтуу мекендешим, бул нерсени кылышка мажбурбуз. Семья багыш керек, өзүңө карашың керек, багышың керек. Мажбур түрдө кыла турган нерселердин ичине сөзсүз түрдө спортту дагы кошуп коюңуз. Спортту дагы кошуш керек, спортту караш керек. Ден соолук эң негизги аманат маселе бизге. Көп сөздөрдү билебиз, алымдарды билебиз, ушул илимди алган бар жок кылган, бирок ушул ден соолуктан кеткен. Ден соолукту караш керек, ден соолукту ошол парз нерселердин катарында көрүш керек. 5 убакыттын ичинде 1 убак намаз окуй калса, канчалык жүрөгүбүз тынчыбай калат, окубай калдым деп канчалык дыккат болобуз, сыгылабыз, ойлонобуз, кайгырабыз. Ошол бир намазды каза кылып койсок же кечиктирип койсок, мисалы үчүн ошондой болобуз да. Же бирөөдөн карз болуп койсок, ушундай карз элем бүгүн кайтарыш керек эле, же бирдеке кылыш керек эле деп туруп өтө кайгырабыз, өтө сыгылабыз, ойлонобуз. Ошол сыяктуу эле урматтуу мекендештерим, спорттагы ошолордун катарында болуш керек да. Себеби урматтуу мекендешим, бүгүн жакшы нерселерди таза камап жебесек, жакшы нерсе, таза нерселерди тандап туруп жебесек, эртең дарыларды ошол азык катары жешибизге туура келет. Майда-майда нерселер ичибизге кирет. Ошол майда нерселер барып чоң апатка алып барат. Урматтуу мусулман бир тууган, негизги маселе биз майда нерседен баштадык. Биз кичинекейден баштадык. Дүйнөгө кандай ийгиликке жеткен адам болбосун, ал кичинекейден баштаган, бир граммдан баштаган, биринчи кадамдан баштаган. Ааламга кеткен жол айдан баштадык. Бул сөз эң туура сөз. Ошо кичинекейден баштап чоң ийгиликтерге жетебиз. Урматтуу мусулман бир тууганым, биз жердебиз. Адам ойлонуп көп нерсеге жетет, көп ийгиликтерге жете алат. Болгон адам ичинен көз каранды бул нерсе. Адамдын ички жан дүйнөсүнө, ирадасына, өзүнүн жан дүйнөсүнө тиешелүү маселе. Өзүңө өзүң сөз бердиңби, эркек бол. Кылам дедиңби, кыл. Убакыт учкан куш кетип калып атат өмүр, Өмүр жөн эле кетип калып атат. Өмүрүң жөн эле кетип каласың, өмүрүң ысырап болсун, убактың ысырап болбосун. Урматтуу мекендешим, негизги маселе жашоого биркелеткенсин тарыхта калышың керек. Жөнөкөй адам болуп калбашың керек. Артта калгандан кийин өлүп аткан учурунда эң негизги маселе өлүп аткан учурунда өкүм берилишиң керек да. Аркыңда бир нерсе калыш керек сенин. Кийин неберелериң, балдарың ушундай мен атам болгон деп сыймыктана турган болуш керек. Ата бабаларыбызга таң калам, ушундай толуу золуу жол кендери бар, тоолору бар, алтын күмүшү бар, бардык жери топ келишкен. Алтыны болсун, динарды кам бардык жолу топ келишкен. Мындай мекен жок. Өлкө башылар айтат го, мен көптөгөн жерлерде болдум, бирок Кыргызстандай жер жок деп. Ушундай эң сонун жерлерди бизге аманатка тапшырып кетти. Эртең балдарыбызга биз эмнени аманат калдырабыз? Ошол маселелерди ойлонушубуз керек, урматтуу мекендешим. Башка өнүккөн өлкөлөрдү карасак, башка жерлерди карасак, айтат го алымдарды бир, башка өлкөлөргө бардым, ал жерде исламды көрбөдүм. Исламды көрдүм, диндин тазалыгын көрдүм, жакшылыктарын көрдүм, мусулманды көрбөдүм, бирок мусулман өлкөлөргө келип мусулманды көрүп, исламды көрбөдүм дейт да. Өнүгүш үчүн аракет кылышыбыз керек. Эч качан урматтуу мусулман бир тууганым, башка адамдар келип бизге жардам берип аша койбойт, алардын аркасында албетте өзүнүн максаты бар, өзүнүн саясаты бар. Биз бирөөдөн жардамды күтпөстөн өзүбүз аракет кылышыбыз керек.
Albette en küçüklerden barda uçun mekenden çıkan biz dağın uçuğuz kuremez. İnşallah çıkağız, hareket kılağız. Onun için niyet kılıp, jalko bolıp, jata vermesen, telefonu kucaktap, jatkanından bir tiyin payda yok. Telefon bir som ne çıkasen, iki som kılıp koyboydu. Bugün kebir jaştardın jegen Rolton çındığında. Bir o işletken iPhone. Kolunda iPhone jegen Rolton'du. Kiyim keçe, jeb içiş, maksatın uşu telefon, je figura, je kızlar bula turgan bolsa sen jaşoodo eş kaçan eş nersege jetpeysin. Çok maksat koy, oşo karatta hareketti eş kaçan üzbe токтотпо. Jalan aldıga jür, jalan aldıga jür. Bu jaşoodo çögüşüngdü, sınır işte, her kim kolundan kelet. Sağ keri beş kim eş nerse kıla albaysın, kolundan kelbey, sen başkasın başkasın deyveret. Бирок бардыгына көз жумуп аракет кылып токтотпош, токтобой аракет кылыш бул сенин өзүңдүн колуңдагы нерсе. Бардык нерсе өзүңө зависит экен, бардыгы өзүңө тиешелүү маселе экен, ошондой экен. Эч качан майда экен, башка экенде үмүтсүздүккө түшпө, аракет кыл. Ишен. Урматтуу мусулман бир тууганым, аракет кыл алдыга. Майда нерсе деп алдыга аракет кыл. Ассалому алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.